Баардыгы, менимче, бул нерсени билип болушкан. Мен бүгүн Бразилияда акыркы машыгуумда бул окуя болду. Абу Дабидеги реваншымдан четтетилдим. Бул саллашууда боло албайм. Бул жыртык жүз менен урушуу мүмкүн эмес. Менин кашымдан тогуз ирет тигүү өткөзүлгөн. Мен аз убакыттын ичинде кайтыма көзүм жеткен жок. Ошол себептен бул саллашуу кечиппи салдык. Көпчүлүгү ар кандай туура эмес нерселерди айтып жатышат. Мен анык бул саллашууга даярданган элем. Кандайсыңар, жигиттер? Биз кечээ күндө Абу Дабиде болуп өтүүчү Волк Ислам экөөсүнүн реваншын болуусун жарыялаган элек. Бирок биз мейн-ивент жөнүндө айтыш керек эле. Бул жакта Коста травма алды. Баардык нерсе азыр башламан болуп кетти. Хамзат Чимаев орто салмакка көтөрүлөт жана дүйнө жүзүндөгү эң күчтүү номер один бирдеги Камар Усман менен урушат. Кыскасы, номер один номер төрткө каршы саллашуусу болуп өтөт Усман Чимаевке каршы. Бул Абу Дабиде.